техпаспорт бербей эле койсун, пофигу. Мына глубокая. Маяка бала түшсө, билбейм, кичинекей бала түшсө. Бизде курулабы же баягы аферист компаниялардын болуп калып калабы. Сыпется. Цемент жок мына жердечи. Ассаламу алейкум, урматтуу достор. Көбүнчө сиз комментарияда жаздыңар, кыргыз боюнча маалымат бериңиздер. Эми бул канал бүт баары кыргызча болот. Бул каналга жазыңыздар. Көрүүңүзгө рахат каалайм. Баштайлык. Курулушу дээрлик аяктап калган, бирок соңку иштери солгундаган. Ал аз келгенсип канализациядан жагымсыз жыт келип турган объект. Бизге Арча Бешик конушунда жайгашкан объекттин тургундары кайрылышты. Чакырган жака барып, курулуп бүткөн үйдү көрүп, алгач тургундар эмнеге нааразы болуп жатышат деп таң калдык. Анткени турак жай салынып бүтүп, сырты жасалгаланып, айрымдар квартираларын ижарага берип жатканын байкадык. Маселенин чоо жайын билүү үчүн жашоочуларга суроо узаттык. Атыңыз Дастан, да? Дастан. Так, ваше обращение. Вот нам сейчас сказали, что есть у вас обращение, в основном это по техническому, да, обращение, это коммуникации. Это канализация и вода. Вода почему отключается, так я не понял. Караңыз, бизде анткени сууга официальный разрешениябыз жок экен бизде. Водоканалдан тих условия дейт экен го, ошону биринчи этапта алышкан экен, экинчи этапта албай эле мораторий түшүп калган бул районго, ошо үйдөн алышпаган буларчы. Бирок бизге аны айтпай эле акт приемкага кол койдуруп алышкан. Биз алганда, все, канализация решено, типа суу бар, свет бар, ремонтту баштай бергиле дегенби. Биз ремонтту баштап эме кылып, азыр октябрдан канча 7 ай болот уже, могу апрелге чейин. 7 айдан бери офиске барабыз, келебиз, чогулуп барабыз, келебиз. Ушу ызычуу кылып, септиктин акпалын көрсөңөр, септиктичи, ушул жерге септик коюп берди. Анан эли как азыр 2 ай, 3 ай болот, көчүп келдик септиктен кийинчи. Эми жашаса болот да хотя бы временночи. До этого даже невозможно было жить. Ремонт тоже делали эмеге, чыгып келип сыртка каттап, 7-этаж меники болбосо. Ремонтту өзүм атам менен өзүбүз кылганбыз. Атам 7-этаждан каттап жүрүп сыртка уборныйга, ошо ремонт кылганбыз. Канализация жок болчу. Азыр 7 айдан бери ушу обещает, мына уже биз сүйлөштүк, водоканал менен разрешение мына числого или выходной болуп калды, или праздник болуп калды, чөйүп келет да. Последний жолу барганымда Максат деген финансовый директор экен. Өтө көп алмашып кетип атат жумушчуларычы. Директор бир жолу барганыбызда биз менен чогулуп сүйлөшкөн, директор да өзү аял кишичи. И то так грубо сүйлөшкөн биз мененчи. Андан кийин уже көргөн жокпуз аны. Барсак же юристи, же эмеси эме кылат, сүйлөшүп. Начали грубо разговаривать. Да. А когда вы покупали? Расскажите тот момент, когда вы рассказали. Конечно, жакшы сүйлөп, кофелар менен, даже объектке алып келип эрикпей өздөрү машина менен көргөзүп. Мына вот мен алганда биринчи этаж башталып аткан да, котлован бүтүп биринчи этаж. Вот уже строится деп билет сатып атканды билишет, сатканды өтө жакшы билишет. Документы проверяли? Документы, тогда я вас не знал, про вот это, то, что проверяет. Я что проверял? Только Кызыл китебini көргөм, то, что оригинальный у них да, есть. И ошо туу дегендерди билбейт элем, тих условияларды. Алгам 50% берип калган рассрочка алып, бирок билгем то, что надо регистрировать, госрегистрация, регистрация кылгам ошончу. Все, это очень хорошо. Хорошо кечикти, биринчи квартал 23-чү обещали, форс-мажор болуп 6 ай кечикти, хорошо, октябрь 23-жылы берди, күлүштү. Если ушу бүткөндө биз сүймөкпүз, мен даже лично Инстаграмга аларга интервью берген мактап. Булар сону биринчи алганда. Подожди, это же маркетинг, это же когда вы брали, в самом начале говорили, давайте вот это снимем, где мы там передаем, типа, вы подписываете. И тогда что говорили? Что говорили? Ну-ка. Менин атым Дастан Кудайназаров. Мен Раян Билдинг компаниясынын биринчи жолу Инстаграмдан көргөм. Инстаграмдан көрүп, условиялары, анан эмелерине кызыгып, ошону келип силер менен ага чейин ондогон компания, строительный компаниялардан карап, ровно 1 жыл мурда. Анан 45% оплата кылып башында, калган суммасын 20 айга рассрочка бөлүп төлөп келип атам. Дагы деле төлөп атам, как өтө элек, бирок уже үйүмдү бүтүрүп беришти. Иншалла үчтү алдым. Буюрса уже ремонтту кирип, калган акчасын да кайра төлөп, ар ай өзүнүн убагында төлөп келип атабыз рассрочканы дагы. Силерге дагы рахмат. Буюрса ушул Раян Билдинг компаниясынын бардык тааныштарыма, досторума кеңеш берем. Ар дайым ушундай жакшы үйлөрдү куруп, өз убагында куруп, тапшырып, жакшы иштеп жүрөлү эле, ийгилик силерге.
Сейчас повторите. Я вас выбрал из многих строительных компаний, короче, у вас локация хорошая, цены хорошие, вот так. Да. Я интервью дал. Когда первый раз купил и когда даже ключи получил. Да. А вот сейчас у вас есть возможность тоже интервью дать, вот когда вот это произошло. Да. Вот по факту вот можете сейчас интервью дать. Как вам понравилось, не понравилось? Мен негізі жалғаншы емесмін. Мен білбей тұрып мақтағам да Райан Групптучу. То, что мондай случай болушун билбей, мақтағам, елдерге келгиле алгыла дегем да Райан Групптанчы. То, что хорошо 5-6 ай кечиксе, ал бардык строительный компанияда болот экен кечиккен. Хотя бы біз октябрьда алдық, болды эми бүттү деп ойлоп туруп мактаган булардычы. На самом деле вот бардак 7 ай уже ни су, ни канализация, ни свет проблемный, да? Свет. Почему? Свет тоже, оказывается, жетпейт бизгечи. Бизге трансформатор коюш керек экен отдельно. Эмеси киловатты азбы, обогреватель кышында үйгүзсөк таштай берип, короче, ушинтип болот да. И Это еще не все заехали. не все еще. Вот 5-6 квартира эле болчу кышында келген. Эми где-то февралдан баштап. Ошо азыр эми өкүнүп атам мен да ошо строитель мени акылкы решением уже новый строительный компаниядан албаш керек экен деген ойго келдим. Либо силердей эмеге ишениш керек экен да, түшүнгөн адамгачы. Вот бизге лишь бы азыр деле последний барып чакырганда баягы Максат деген директор ушунчалык ишентирди. Все деди. Мына айдын аягына чейин чечебиз деди. Полный сүйлөшүп койгонбуз. Мол айдын чейин. Ну так еще же не закончится. Укпайсызбы. Обещал, айтты. Но 18-го деди, вот как раз біз кайрадан кайрылабыз водоканалга. Ошондо я тебе скажу, что как идет у нас дела. Я ждал 18-го, 19 күнү чалдым мен өзүмчү. Чалсам я перезвоню деп өчүрсөм. Хорошо, перезвонил вечером. Говорит, я вчера уволился, говорит, который мне обещал финансовый директор. Я в шоке, короче. А все ясно с вами дедим анда. Анан кошуларга кайра айтсам, кошулар бир нерсе действие кылайлы деп, бирок силер менен силерди чакырдык да кыласың ошо. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Так, обращение ваше. Самат болот. Мен бул үйдү вообще котловандан алганбыз. Когда был участок здесь. Ошол жактан алып, полный сумманы бергенбиз. Они, короче, жазап беребиз деп, ровно мына 1 жыл кечигишти да. 1 жыл ждем и результат вот. Документы проверяли? Документы проверяли, бүт баарын эле Какие? кылып. Да, полностью баарын эле кылганбыз. Какие конкретно? Канализация менен эмесин. Что там было написано? Да, блин, если честно, мен досконально Ну так и окуган скажите, не проверяли. Не проверяли, и вот результат ушундай болуп атат сейчас в данный момент. Сиздерге түшүнүктүү болуш үчүн бул жакта эмне болуп жатканы тууралуу маалымат бере кетсем, турак жай салынып бүткөн, конструктиви жайында, бирок курулуштагы өтө маани бере турган дагы бир жагдай коммуникациясы. Эгерде үй сатып алгандар документти текшерип жатканда жакшылап карашса, экинчи этаптагы мамлекеттик экспертизасынын документи жок экенин түшүнмөк. Бирок учурунда так ушул пунктка көңүл бурулбай калган. Биринчи этаптагы мамлекеттик экспертиза деген эмне? Бул мындай даректе, тигиндей объект, мынча кабаттуу болуп курулуп жатат, мынча квартира, мынча подъезд, терезе калгалары бар деген документ. Бирок бул жерде конструктиви тууралуу гана сөз болуп жатат. Коммуникация, ошол эле электроэнергиясы, суу, канализация тууралуу маалымат жок. Эгер экинчи этаптагы мамлекеттик экспертизанын корутундусу бар болсо, коммуникация, тагыраагы жылуулук, электр жарыгы, суу, канализация болот дегенди түшүндүрөт. Эгер үй сатып алып жатканда экинчи этаптагы мамлекеттик экспертизасы жок болсо, муну компаниянын коммуникация киргизүү ниети бар, азырынча үй курула берсин, кийин сүйлөшө алабыз деген мамилеси катары кабыл алууга болот. А бул жерде үй салынып бүткөн, бирок ичине коммуникацияны киргизүүнү сүйлөшө алышкан эмес. Биздин түшүнүгүбүз боюнча канализацияга кошулууга уруксат берилбей жатат. Мындан улам жашоочулар сыртка короого эле суу топтоочу чуңкур казып, үстүн жөнөкөй жыгач такталар менен жаап коюшкан. Жанында балдар чуркап ойноп жүрүшөт. Аны бирөө ачып, кырсык болбойт дегенге кепилдик жок. Мындан тышкары суу тарттырууга дагы расмий түрдө уруксат берилген эмес. Суу азыр жашап аткан аз гана кишиге эптеп жетүүдө. Жашоочулардын баары келгенде бул жерде коллапс болчудай. Урматтуу үй сатып алып жаткандар, баардык документтерди дыкат текшериңиздер.
Биздин каналга катталып, уруксат кагаздарын терең изилдегенди үйрөнүңүздөр. Сиздерге коопсуз жана аз убакытта салынып бүтүүчү турак жай сатып алуу үчүн кызмат көрсөтүүгө даярбыз. Ар бир документти текшерип, суроо жараткан учурларды майдалап, түшүндүрүп беребиз. Биз тобокелчиликтерди азайтууга жардам көрсөтөбүз. Жөн эле коо сөздөргө ишенип акчаңыздарды алдырып, ара жолдо калбаңыздар. Анткени көп документтерде силер маани бербей өтүп кете турган пунктулар катталышы мүмкүн. Келгиле эми бул курулуштун сапатына карап көрөлү. Жашоочулар Шыбакты жана башка жерлерин көрсөтүп беребиз деп ээрчитип жөнөштү. Квартираны кылдырып атканбыз. Маяктан жөн эле вот так вот сыпала ошону. Сыпется, бутуң менен монсең, короче, түшүп калат. Конечно, что делать? Короче, вот. Биякта бар экен, жүрсөңүз, короче. Цемент жок. Обратно эметип, Мен муну үстүнөн эле эптеп жаза бергиле деп эметейин десем, все, мен маякка, например, 100 миңге эме аласың, кафель. Все түшүп калат. Сыртынан эметишти, прям колго монсе, катуураак эметсе. Я хочу сказать, что, видимо, везде были разные подрядчики, потому что здесь чуть другого качества. Нет. Да? Нет, ал именно вот эти комнаты эметет, кичине мону сыртынан жакшыраак кылмыш этет. Биякта көрүп жүрөсүң. А сейчас ванныйга киргиле. Берди, көрбөйсүң деле да, внимание не обращаешь. Маякты кичине биякты нормально. Вот сейчас. Ванныйга монсең түшүп калат, короче. Бүт бары. Тебет маяктанчы. Бүт бары эле түшүп калат, мына жумшак ичи, сырты бир серасы катуу, а вот внутри көрдүңөр, каса берсең, мына тырмак менен эле. До этого жетесиң. До кирпича жетесиң. Уже давно агап та бердим, кыш менен. Эме давайте, да, строители, у вас этот год держится и түшүп калат деди. Конечно. Год плюс даже. Вон там, посмотри, вон там. Вот это набухло, она может упасть тоже так же. Ну, короче, вот здесь, смотрите, вот она вот. Она вот это высохнет, потом упадет, смотрите. Ну и вон там уже отвалилось. Ну, короче. Жолугушуунун соңунда жашоочулардын талабы, каалоосу эмне экенин билдик. Аларды өз оозунан угалы. Максар, биз Арча бешик 2-денбиз да, ушул жактан алган болчубуз. Рекламаларын көрүп, район билдинг деп, анан жактырып, биринчи эмени көрдүк, каток, городской катокто биринчисин объектин көрүп, анан жакшынакай экен, стены толстый, вроде тепло, жашагандардын баары эле ыраазы болуп атышты. Анан мен эмнегедир ушул компанияга көңүлдөнүп барып алдык ушул жактанчы. Красную книгу они показали, не знаю, или умеют ошентип көрсөткөнгө эметишеби. Азыр ал мисалы үчүн ал балада жок. Я просто хочу узнать, почему остановилось строительство. Ошону билгим келип атат да. Эмне себептен, да. Сколько уже стоит здесь оно? Ну, то сколько дней идет Бул движение? мына биз августта киришибиз керек. По идее, августта киришибиз керек. 24 да. С января стоит уже, да? С января стоит. Анан звонить этсек, биздин кураторыбыз, жанагы бала, который хорошо все нам объяснял, рассказывал, ошол бала иштебей калыптыр. Башкалар трубкаларды албайт, еле-еле, в общем, вышли на кого-то. Ну, обнадеживают, не знаю. Анан буларды до конца до ума не довели. Бизге курулабы же баягы аферист компаниялардыкындай болуп калып калабы, ошону билгим келип атат да. А вот вы к ним обращались? Что они Мы говорят? обращались. Что они говорят? Биз барсак эч ким жок экен, кетип калышкан экен. А потом по телефону как-то дозвонились. Эже, не переживайте, без деген мы растем, у нас все будет хорошо, деп атышат да. Будем строить депчи. Вы верите? Не знаю теперь, вот кандай кылам билбейм. Просто мы же очень сильно доверчивые Конечно, люди. доверчивые. До конца. До конца. Биз эме кылдык да, анан ушу действие боло бербегенден бардыгыбыз арыз жазып, бардык кошуналар да эми. Кол коюп, керектүү жерлерге берип салдык ужучу. Анан көбүнчө мен сүйлөдүм да группаданчы. Анан офиске да мен кошуналар давайте деп аракет кылган мен. Дастанып чыгып, офисте өзү черный список что ли поставили меня, кече чалып офистен. Этот говорит, служба безопасности район групп говорит, вы лично заявление написали, что заявление неправильно написали, зачем МГ жаздыңар? Директор тоже заявление я точно не знаю, просто там юристом что ли написали, да, все вместе. Досконально я билбейм өзү, орусча там орусча написано же. И что район групп то, что не выполняет деп жазсаңар, ладно дейт.
Но вы написали, что директор өзі кетіп қачып кетейін деп атыптыр, типа за наши деньги другие строительства делали, земли купили или путешествовали, ошондай нерселер не надо было, говорит, мне позвонить. Да. И вот мне говорит, ты написал, говорит. Я говорю, не я, мы все написали, говорю, да. Мне сказали, что Достан, это все ты устраиваешь, типа ты, да, вот так, типа угроза, что ли, было, мне позвонили там. Ну, насчет того, что того договора надо почитать, что вы там говорили, да, и понять, о чем идет там суть речи, я сейчас не понимаю. Жыйынтыктап жатып дагы бир жолу кайрылат элем. Урматтуу кыймылсыз мүлк агенттигинде иштегендер, риэлторлор. Келгиле техникалык паспорт негизги документ эмес экендигин түшүндүрөлү. Жаңы салынып бүткөн үйлөрдөгү негизги документ бул сатуу алуу тууралуу келишим. Ал эми курулуп бүтө электерде келишимдер күчкө ээ. Ал үлүшчү катары же сатуу алуу тууралуу алдын ала келишим болушу мүмкүн. Өткөндө эмени алып келдик. Машина воротаны ачып кирели десек, вот маякты вот шемите. Машина тыгылып араң чыгардык мэрденчи. Прям жөн эле үстүлө таш, астын бүт улай. Анан маякта карасам, кичинекей балдар ойноп жүрөт. И вот этот вот. Мынакей. Ачык. Маякка бала түшсө, вот. Чын. Ана глубокая. Маякка бала түшсө, билбейм, кичинекей бала түшсө. Кудай сактасын. Мына мондай, мына вот снимите балдарды көрдүр, мына. Ойноп жүрөт. Еще детский площадканы жүрсөңүз. Маяк эми страшно мусор болот. Электропо эмени көрдүңөрбү? Вот электричество мэрде. Это чье электричество? Мотор, чтобы нам... Вода? Это Да, насос. суу жеткенге мына мон даже гөм коюшпайт маяктан. Конечно, вот. Аккуратней, током не это. Газ алып келебиз деп маякта уже трубалар чирип атат болуш керек. Вот трубаларчы давно уже стоят да. И детский площадка мынакей мэрден. Да. Мэрден балдар куласа билбейм, мондай ковер. Все, детский площадка. Сүрөттөн көргөндө прям вообще бөлөк жок. Вот это, сүрөттү көрсөтүп атканда Вообще, блин, да? еще тапчан, что только не обещали. Чын. Аны не надо, вот нам только канализация эмелерин кошуп берселер азыбыз. Ачык айткандачы. Мы же даже рекламировали их, мы же даже похвалили, когда все, мы думали, все хорошо. Если жакшы болсо баары, бизге зачем могу проблемачы? Biz жакшы жыргап жашап, өзүм братчикам жакында квартира алат. Ошого алдырып, ушу строительный компаниядан тууган урукту чакырып, живая же реклама будет наоборот, когда у них все хорошо, правильно? Да. Мы тоже только этого хотим. Если наша проблема все решится, и дальше мы будем их хвалить, если решится вот эта проблема. Да. Никаких проблем не надо нам больше. Лишь бы мы нормально жили, техпаспорта получили, и все. Дагы бир жолу кайталайм. Техникалык паспорттун юридикалык күчү аз, сотто ал силерге жардам бере албайт. Бүгүнкү чыгарылыш сиздер үчүн пайдалуу маалыматтарга бай болду деп ишенем. Биздин каналга катталып, кыймылсыз мүлк сатып алуу тууралуу баарынан кабардар болуңуздар. Кийинки чыгарылышта көрүшкөнчө жакшы туруңуздар.